Кокон Глаз түшүм бербей атабы? Эмне кылыш керек? Түбү менен алып таштап туруп, кара гиляс эгиш керек. Ушунун бизде карликовый сорттору бар. Ар бири болбоду дегенде үч челектен берет. Ар бир челеги 1000 сомдон. 1 гектарга 1000 штук батат. Мына, 3000 челек. Бул деген 3 миллион сом акча болот. Мунун кардары дайыма бар. Мына, эң эле аз дегенде 100 сомдон килограммы сатылып жатат. А былтыр 200 сомго чыккан, быйыл дагы 200 сомго чыгат. Кимде ушундай кара кокон гилястары болсо, астына жакшы жер семирткич берип, үстүлөрүн болсо дарылап койгула. Түшүндүңүздөрбү? Мына, слизистый пилильщик деген уже буга да түшүптүр, туугандар, карап коюңуздар.